Жыл башынан бери күйүүчү май кымбаттоонун үстүндө. Учурда АИ-95'тин 1 литри 61 сом 50 тыйындан сатылууда. Ал эми дизелдик отундун наркы 51 сомдон ашты. Мындай баалар 10 жылдан бери такси кызматында иштеген Болоткан Сагыналиевке өзгөчө сезилип жатат. Мурункуга салыштырмалуу кирешеси бир топ азайганын айтат. 500 сомго жете бир 12-13 литрге чыгат майда. Азыр 560 сомго 10 литр алып жатат. Анын эстеке жетпейт. Биз мотора төмөн барат. Чаардын ичинде пробка. Бетле төмөн барат. Күйүүчү майдын кымбатташы башка унаа ээлеринин капчыгына да күч келтирди. Айрымдар айлыгынын жарымы бензинге кетип жатканын айтышса, кээ бирлери чыгымдары артып жаткандыктан көбүрөөк иштөөгө туура келгенин билдиришти. Бир топ эле кымбаттап кетти. Кымбаттандан ай сайын даже билбейм бир 2 жумада 10 күндө бир кымбаттап атат. Сезилип атат, конечно, элдин баары карапайым элдерге кыйын болот да. Азыр жумуш жок көбүн, анан айлык аз. Майдын кымбатташы аябай билинип атат. Сколько 30 сомов было в два раза получается. Соответственно, два раза и расход повысился. Приходится больше работать. Баалар дагы 1 сом 70 тыйынга чейин кымбатташы мүмкүн экенин Нефтетрейдерлер союзу маалымдады. Буга сентябрдан баштап Россиядан алынган бензинге пошлина төлөнө баштаганын жүйө келтиришти. Бирок Нефтетрейдерлер ассоциациясы Орусиядагы дүң баалар турукташа баштаганын кабарлап, бул айда кескин жогорулоо болбой турганын билдирди. Айтып атпайбы, биз баягы пошлинасыз азыр бензинди уже толугу менен алып бүттүк, эми ошол пошлинаны төлөп баштайбыз депчи. Төлөп алганда деле мына сентябрь айына 19 доллар 30 цент тегерегинде болуп атат бир тоннасына. Ал эми баягы кээ бирки үлгүдөгү бензиндерге арзандатуу бар деп атпаймынбы? Ошону менен ал баягы баа бир калыпка тегизделип калат да. Анан эгерде Россиянын заводдору бүгүнкү күндө бааны көтөрбөсө, анда ошо сентябрь айында ошол эле калыпта калат деп атабыз да, ошол эле деңгээлдечи баалар. Кескин түрдө жогорулашуу болбойт. Эгерде заводдордон кичине баа көтөрүлсө, анда бир сомдун тегерегинде дагы жогорулашуу мүмкүн деп атабыз. Кыргызстан мунайзат боюнча импортко көз каранды. Өлкө жылына 1 миллион 200 миң тонна күйүүчү май керектейт. Анын дээрлик 90% сырттан ташылып келет. Анын ичинен 950 миң тоннаны Россия Федерациясынан алынып келинет. Кыргызстанды менен жана Россия өлкөсүнүн келишимине ылайык жалпы керектөөнүн 10% бизде өндүрүлөт. Азырынча өлкөдө күйүүчү майлоочу майга таңкыстык жок. Россиядан туруктуу ташылып жатат. Мунай биржалык товарга кирет. Анын баасы суроо талап жана атаандаштыкка жараша аныкталат. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.